Ассалому алейкум, урматтуу көрөрмандар! Тез Жарыя каналы сиздердин кызматыңыздарда. Анда эмесе алыстабай туруңуздар. Менин алдымда турган мына Портер 2лердин баасын тыгыз сиздерге айтып берем, аз саз кылып, жакшы бааларын сураштырып берейин. Алыстабай туруңуздар. Мына Портерден баштай берели. Портер 2, свежий, 2019, 2,5 объем дейт, 9-10 литр расход кылат экен, коробка механика. Телефон номерлери сиздерге дайыма даяр. Могул арткы жүктөөчү жайы, көрсөңүздөр болот. Ички салону без спальный экен. Торпедасы ал жак бул жагы жакшы. Негизинен алып караганда, салонуна аябагандай сөз жок, сонун эле. Бул Портер 2лердин салону башка жактарына мындай причина болбойт, болгону баасы гана. Келишип алсаң гана болду, миниш керек. Баасы канча болуптун? 1 150 000. 1 150 000 дейт. 50ин жөн эле коюп, 1 100 000гө болобу? 1 100 000иңиздерди даярдаңыздар дагы, ушул Портер 2ни алып кетиңиздер, сиздердин кызматыңыздарга даяр. Ал эми могул жактан дагы бир Портер 2ни көрөлү. Тынымсыз свежий, свежий деп атат. Азыр көрөлү. 2017, 2,5 объем, механика коробкасы, жүк жүктөгөн жагы бул жагы болсо. Ички салонун көрөлү. Чыккан акчасы, комплектациясы, мына баардыгы аябай кандай келишкен, сонун. Ал эми спальный бар, көрсөңүздөр болот. Үстү дагы аябай кандай жакшы, комфортно десек дагы болот. Бул Портер 2лерди комфорт деп атап койсо да болот. Урматтуу көрөрмандар, сиздерге ыңгайлуу болот деген ойдомун. Баасы канча болот? 1 200 000. 1 200 000 дейт. Мына евро 6 болуп калабы ушунда? 1 200 000, евро 6. Көрдүңүздөр, баасы туура келсе, байланышасыздар. Бул жактагы 2017, 2,5 объем, телефон номерлери жазылып турат, механика. А бул жакта спальный бар. Эми салонда комплектациясы полный жасалган, жакшы, аябай абалы сонун. Жүк жүктөөчүнүн жагын бир тегеренип көргөзүп коеюн. Баасы канча? 1 200 000 дейт, урматтуу көрөрмандар. 144 000 экен пробегтери, карап көрөсүздөр. Бул пробегти көп айтат, жылдырып коет, башка кылат дейт. Бул оригинал экен, таза, өзү жооп берем дейт. Телефон номерлерине байланышсаңыздар, ээси дагы тагыраак маалымат берет. Дагы бир Портер 2, 2022 жылы, автомат коробка экен, свежий. Сырткы көрүнүшү, абалы. Спальный бар. Мынакей, бул дагы комфортуна орточо десек болот. Абалын карап көрсөңүздөр болот. Канча пробеги? 7500 экен. Баасы канча болот мунун? 1,5 миллионбу? Баасы 1,5 миллион дейт. Негизинен Портер 2лердин өтө сонун абалдагысы миллиондун үстү болот. Байланышып, телефон номерлерине чалсаңыздар, аласыздар. Срочно сатылат экен ушул Портер дагы. Карап көрүңүздөр, 2009 жылы. Калган маалыматтарды ушул жактан окуп аласыздар. Скриншот кылсаңыздар же болбосо паузаны бассаңыздар, катып туруп турган учурда окуп аласыздар абалын. Мына сырткы көрүнүшү. Жүк жүктөөчү жайы жана ошондой эле, ошону менен биргеликте сиздерге бул жагына көргөзө кетейин. Ички салону. Пробеги канча? 362 000 дейт. Баасы канча болот? 800 000 дейт, мынакей. Жаккан болсо, телефон номерлерине байланышасыздар. Аябай кандай арзан айтып атат. Акча керектигинен гана сатып жаткан учур экен. Эгерде алып койсоңуздар, өкүнбөйсүздөр. Телефон номерлерине байланышасыздар. Мен кийинки Портер 2лерден сиздерге тартып өтөйүн. 2019, баасы 13 000 доллар дейт. Боло турган ценасы канча болот ага? Берет алмаз. Айтылган суммаданбы? Краска родной, полный родной. Краскасы өзүнүн экен. Пробеги канча? Пробеги 209. 209 000 дейт пробегти. Мына ички салону, көрүнүшү. Свежий. Комплектациясы бар. Кыргызстанга келгенине 10 күн боло элек экен, аз гана убакыт калыптыр. Баасын 13 000 доллар деп атыптыр, дагы арзандатып берет экен. Телефон номерлерине чалып, байланышып, эгерде туура көрсөңүздөр, ала бересиздер. Сиздердин кызматыңыздарда Тез Жарыя каналы болду. Урматтуу көрөрмандар, Портер экилердин аз саз гана чыгарылышында бааларын билип бердим, кечкисин тарттым, анткени күн ысып, аябагандай абал натур болуп аткан үчүн тарттым. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Дагы бир жолу ассалам алейкум. Тез Жарыя каналы сиздердин кызмат.